Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар чыгарылышы, аны мен Жасмина Сайземанова тааныштырам. Өрүктүн мөмө таштоо себеби аныкталды. Бул тууралуу облустук бийликтен кабарлашты. Баткен району Самарканддагы айыл өкмөтүнүн Паскарык айылында өрүк оролору бышпай туруп жерге түшө баштаган. Баткен химиялаштыруу, коргоо жана өсүмдүктөрдүн карантини боюнча башкармалыгынын адистери мөмө бактары абрикосовая толстоножка зыянкечтери менен жабыркагандыгын аныкташты. Адистер багбандар азыркы күндө жерге түшкөн өрүк королорун терип, атайын чуңкурга төгүп, дарылап көмүү же күйгүзүү керектигин эскертишет. Анткени өрүк мөмөдөгү зыянкечтер келерки жылга да бакка зыян тийгизет. Аталган зыянкечтер өрүк гүлдөгөн мезгилде өзүнүн жумурткасын өрүктүн гүлүнө таштайт. Ошондуктан өрүктү гүлдөгөнгө чейин бир жолу, гүлдөгөндөн кийин 2 жолу дарылоо керек. Баткен жана Исфара район башчылары жолугушту. Баткен район акими Учкунбек Жоробаев баш болгон делегация Баткен районунун Көкташ айылында Тажик Республикасынын Исфара районунун төрагасы Бахадурзода жетектеген делегация менен жолукту. Бул тууралуу райондук администрациядан билдиришти. Жолугушууда чек ара укуктук тартипти макулдашылбаган аймактарда эки тараптуу курулуш иштеринин түрдүү аракеттерин болтурбоо жана алдын алуу, ирригациялык, суу чарбалык жана күндөлүк жашоодо болуп жаткан маселелер туурасында сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Ошондой эле эки элди түрдүү провокациялык чакырыктарга алдырбоо маселелери каралып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен чек аралаш аймактарда эки тараптуу туруктуулукту сактоо жаатында сүйлөшүлдү. Президент ID картаны акысыз алмаштыруу боюнча акция жарыялады. Президент Садыр Жапаров социалдык тармактагы баракчасы аркылуу ID картаны акысыз алмаштыруу боюнча акция жарыялады. Паспорттор өзүбүздөн чыга баштаган. Акция 1-июлдан баштап 31-августка чейин жүрөрүн, андан кийин өздүк баасы 600 сомдон алмаштырарын белгиледи. Ал паспорт, ID карт жана башка документтердин баары Кыргызстандын өзүнөн чыгарыла баштаганын эске салды. Ошондой эле Садыр Жапаров жалпы жарандык паспорттарды бекер алмаштырганга, азырынча каржы жетишпей турганын айтып, каржы жетиштүү болгон учурда жалпы граждандык паспорттарды дагы бекер алмаштыруу боюнча акция өткөрүлө турганын кошумчалады. Кыргызстандыктар онлайн режимде юридикалык жардам ала алышат. Юстиция министрлигинен билдиришкендей, юридикалык жардам кызматы 20-июндан 16-августка чейин күн сайын социалдык тармактагы расмий баракчалар аркылуу калкка ар кандай маселелер боюнча онлайн консультацияларды берет. Мындай формат жарандар үчүн үйдөн чыкпастан эле квалификациялуу жардам жана ар кандай юридикалык маселелер боюнча түшүндүрмө алууга мүмкүнчүлүк түзөт. Адамдар укук жаатында билимин кеңейтип, кызыктырган суроолоруна жооп алып, укуктук сабаттуулугун арттыра алышат, деп айтылат маалыматта. Күндүн маанилүү чыгарылыштары мына ушулар болду. Кийинки эфирден амандашканча саламыңыз түз болсун.